Действительно, как мы знаем, Баткенской области присвоен особый статус, и очень много сил нацелено на то, чтобы развивать все наши регионы. По своей сути, программа социально-экономического развития, она предполагает путь, по которому будет идти, развиваться и работать каждый регион, каждый город. Именно от качества составления этой программы, от качества исполнения программы будет зависеть конечный результат развития любого региона и любого города по своей сути. Как я уже говорила ранее, в дополнение к докладу нашего уполномоченного представителя президента Кыргызской республики в Баткенской области у нас будет замечательный пример вовлечения к активной жизни уязвимых слоев населения через занятость для развития приграничных регионов. Мы приглашаем нашего господина Турсуналы Пирмаматовича из ХПК Алын, да, Шарганик, Баткенская область. Ассаламу алейкум, урматту бүгүнкү форумдун катышуулары. Баткен облусун өнүктүрүү, жакырчылыкты жоюу боюнча биздин мамлекеттик бийликтен, парламент, министрлер комитетинен, жалпы эле эл аралык уюмдардан чоң иштер болуп атат. Алсак Баткен облусуна атайын статус берилди. Баткен облусуна жылына 500 миллиондон каражат берилип атат. Бул каражат буюрса кийинки жылы 1,5 миллиардка чыгып атат. Муну айыл жериндеги биз фермерлер баарын туюп отурабыз. Мамлекеттик бийликтин баарына разыбыз. Кудай буйруса биз дагы мамлекетти колдоп, айылдык фермерлер аракет кылып иштеп атабыз, мындан ары да иштей беребиз. Ошол эле учурда эл аралык уюмдар дагы жөн турбастан Баткен облусунда жакындыкта иштерди аткарып атышат. Бул жерде алсак Бириккен улуттар уюмунун дүйнөлүк азык түлүк программасы Баткен облусунун аймагында ушу жакырчылыкты жоюу, айыл жериндеги жумушсуз адамдарды, кыз келиндерди жумуш менен камсыз боюнча жакшы иштерди алып барды. Мындан сырткары ЮСАИД уюму, Агахан фонду, Жайка уюму, АРС уюмдары жакшынакай иштерди аткарып атат Баткен облусунун аймагында. Мен алгач эле ушул биринчи Баткендин фермерлеринин атынан ыраазычылыкты ушул Бириккен улуттар уюмунун дүйнөлүк азык түлүк программасына Кажиро Санга чоң рахмат айтып келтирилем. Себеби бул кишилердин проегинин аркасында Баткен облусунун айыл жериндеги фермерлер көп жардам алды. Баткен районунда өзүңүздөр билесиздер, негизинен Баткен дегенде өрүк түшүнөбүз. Ушул өрүктү өнүктүрүп, элди жумуш менен камсыз кылуу боюнча проег иш алып барып, фермерлердин кирешелерин жана өндүрүлүгүн жогорулатуу багытында колдоо жүргүзүлүп, жакшы натыйжа берди. Бириккен улуттар уюмунун дүйнөлүк азык түлүк программасына Баткен облусунун жергиликтүү жамаат өкүлдөрү менен биргеликте жергиликтүү тургундардын экономикалык мүмкүнчүлүктөрүн анализдеп, алардын жашоо каражаттарын, азык түлүк коопсуздугун жана тамактануусун жакшыртуу үчүн өрүк данегинен майын өндүрүү үчүн кайра иштетүүчү цехти түзүү сунушталып, бул сунуш проект тарабынан ишке ашырылды. Баткенде биринчи жолу өрүктүн данегинен май өндүрүлүп, Баткен өрүгү калдыксыз кайра иштетиле баштады. Тагыраак айтканда, проекттин колдоосу менен Баткен өрүгүнөн кургатылган өрүк, данегинен май, данек калдыгынан өрүк курут жана батончек, сөөк калдыгынан скраб жасалып чыгарылып жатат. Чек ара айылында жашап жумушсуз жүргөн 15 кыз келин жаңы жумуш орундары менен ушул проекттин аркасында иш менен камсыз болду. Проекттин биринчи компоненти чакан фермерлерди колдоого алды. Өрүк көчөттөрүн отургузуунун, кароонун агротехникалары жана бактарга камкоруу темасында өрүк бактары бар 1000 чакан фермерлерге окутуу өткөрүп берди. Бул окутууну тренерди кылган биздин айыл чарба министрлигине караштуу органикалык айыл чарба департаменти өтө окутуп колдоо көрсөтүп берди. Окутуунун соңунда ар бир катышуучу Баткен жергесиндеги айылдагы ар бир катышуучу фермер накталай 100 доллар АКШ доллары менен колдоо иретинде алып өрүк кургатуучу жыгач евро поддондорун жана кургатуучу торлорду сатып алуу аркылуу чийки заттын сапатын жогорулатууга жетишти. Органикалык жол менен бактарды бутоо, ооруларга жана зыянкечтерге каршы күрөшүү технологияларын окутуу аркылуу учурдагы бак аянттары жакшыртылып, өндүрүмдүүлүгү жогорулатылды. Алыштан органик айыл чарба кооперативинин өрүктү кайра иштетүү логистикалык
borboruna mümkünçülüğü az bolgon 400 üy bile jıl sayın çiğki zat jetkirip turusu makuldaşılıp şart tüzüldü. Proyektin ikinci komponenti önöktöştördün mümkünçülüklerin kengeyti bağıtında örüktü kayra işletü sevkini şekirgizdi. Biriken Ulutlar Uyumu'nun dünyalık azık türlük programması 2022 yılın İyul ayında örüktü kayra işletüsü sekti zaman bap kayra işletüsü jablular cana emirekler menin kams kıldı. Cintiğinde batken örgü kaldıksız kayra işletülüğü şart düzüldü. Kayra işletü teknolojisi cana azık türlü kovsuzluğu topuk elçiliklerde taldo cana kritikal kontrolü punktlarda anıqto hap sisteması. Boyunca trening 2022 yılın may ayında proyekt tarafına ötkörülüp sekte işleken fermerler için canlıca malumatlar verildi. Bugünkü günü has sistemasının çek öndürüşüne kirgizli bağıtında işler cürgüzüldü dedi. Cergülüklü birlik cana kooperatif mücelleri çektin imaratının kuru cana cergülüklü özellikle başkarı organlarından ruhsat alı üçüncü öz salımlarına koştu. Cintiğinde ayıl cerinde örüktü kayra işletücü logistikal korbar kuruldu. Proyektin üçüncü komponenti örük mayın satı, cahiltü üçün marketik boyunca koldoğları kürsetti. Marketing stratejileri cana branding boyunca okutu uyuşturulup ötkörüldü. Uluttuk cana aymaktık rıntırgı basımca sonminen örük mayın cahiltü boyunca marketing stratejisi işlenip çıktı. Dolbor önüm dördün cergülüktü cana el aralık dengelde cahiltüsüne bağıttaldı. Dolbor'un koldoğusu minen açılgan logistikalık borborda yıl sayın tümönküde azıkları öndürülmekçe. Örük denege 50 tonnağa çeyin, kurgatılgan örük 300 tonnağa çeyin, kurgatılgan kara örük 100 tonnağa çeyin, organikalık bışkan örük bışkan mezgilinde 200 tonnağa çeyin, itmurun 60 tonnağa çeyin, cangak 150 tonnağa çeyin, kompot aralaşması 500 tonnağa çeyin, örük mayı 10 tonna, örük kurut 10 tonna, örük batonşek 10 tonna. Uşul öndürü mezgilinde kolay birsa hazır 15 kız gelin cümüşmenin kalısı kalmasa sezon mezgilinde 24 kız gelin cümüşmenin kalısı bulatı verirse. Bizim kooperatif organikalık ayıl çarvasının boyunca iş yürgüzüp batken örgün organikalık yolmenin öndürüp geletağız. Yıl sayın fermerlerde organikaya okutu yürütümünen yıl aralık sertifikatları alganga da yetiştik. Bu yerde IMO kontrol, organik standart, fair trade degen yıl aralık sertifikatlarını alganga yetiştik. Slayt kinki koyup koysanızlar. Kinksin. Uşunday yıl aralık sertifikatları da alganga yetiştik. Bu Kırgızstan boyunca 3 kooperatif, bu oşonun birisi biz batkende oşul Alıştan organik kooperatifi üçün işletiyoruz. Bugünkü günü organikalık ayılçılar departamenti organikalık çarba jürgüzüğü boyunca dağımızda köptegen okullarda ötkörüp fermerlerge dağı da jardam berdi. Uşul ilgiliklerin artında biz el aralık sertifikatlarda alu menen batken örgün danazolu zıbıttağı maksatında Germaniyada, Tüştük Koreyada, Indiyada, cana Japonya'da ötkön yıl aralık körgüzmelerge uşul batken örgün organikalık örgümen katışıp geldik. Köp jıldık hareketlerinizin akvağında Kırgız Respublikasının prezidentinin Arda Gramatası men sıylandık. Keyinki slayt açıp açsanızlar. Uçurda bizim uşul tajribabızdı Batken oblusunun kalgan rayonda orunda cahiltü üstünde işlerde alıp barıp jatabız. Uşunday bizge jardam körsötüp fermerlerge jakşı şart üzüp жакырчылыктын алдын алуу иштеп аткан ушул улуттар Бириккен Улуттар Уюмуна дагы бир жолу чоң терең ыраазычылык билдиребиз. Анан мен сөзүмдүн акырында ушул бүгүн форумдун жыйынтыгы менен резолюцияга бизден сунуш берет элек ушул фермерлердин атынан. Биринчиси айыл өндүрүүчү фермерлердин бүгүнкү күндө банк аркылуу каржыланып бирок фермерлер андан пайда таппай атышат да. Себеби кредит алганда азыр баткенде мол түшүм алтын бак деген kooperatifler kredit aldı can zenginletilgen 6% menen. Birok kredit algandan keyin oşon tölöş menen oroп калат экен да. А фермердин өндүрүшү бул бир жылда бир жолу болот да. А кредит алганда ай сайын төлөп туруп отурат. Ушуну биз сунуш берет элек ушу мамлекеттик деңгээлде биздин ушундай айыл чарба кооперативдерине бир фонд түзөйбү кандай болот түздөн түз пайызсыз кредит берсе ушундай биз өнүп кетет элек да. Мисалы үчүн азыркы мезгилде биз кече октябрь айында өткөн органик экспо, Кыргызстан экспо көрсөтмөлөрүнө катыштык Бишкекте. Чоң-чоң компаниялар келди, контракттар түзүп иштеп атабыз. Бирок биз ошого иштеп кеткенге бүгүнкү күндө айларында каржатыбыз жок да.
Bu köygöy Kırgızstanlık bardık kooperatiflerinde var. İşteyin de aylanma karşılatının çoktuğundan işte elbette az da. O şantan ben şu sunuşta etkilem mümkün bolşunca tüzden tüz karşılaştırgan yolu türüp verseniz de çeşit verseniz de. Ekincisi organikal dep, organika azık dep, organikal ayça departamenti başbolu sayısına türküzüp iş cürü atat. Bırak fermiler organikal öndür atat. Organikalık azık menen jönökö tradisyonel türde öndürülgen azıktan ayırması bolboy atat da. Oşonduktan bu jerde biz sunuşubuz mamleket. Mamleket özü organikalık azıktardı mamlekettik satıp alıp kılıp turup mamlekettik mekteplerde desattardı balinsalardı organikalık azık menen kamsız kılıp tursa fermerler işenetle biz öndürsek mamleket satıp alat dep. Oşondo organika önügötle organik fermerler önügötle de. Özüňizler bilesiňler Kırgızstan bul bardyk şartyz organika bolup esepdelet. Organikalık azık bolup esepdelet de. Oşogo mamleket uşul satuu jagyna köňül berip mamleket satuuny kiriz berse oşondo organika önükenge dagyn jakşynyga jol tüzület de. Keçe mına bir jylda bir jol bolup organik expo dep Aýyl çaryşma ministri uýuşturat. Oşoga katyşabyz. Birok başka mamleketlerde ar daim ушундай көргөзмөлөр болуп турат. Дыйкандарга сатканга, клиент тапканга мүмкүнчүлүк бар да. А биздин Кыргызстанда ошол жагы кичине кыйынчылык болуп атат. Бул жерде биздин фермерлерден сунуш бар. Мурда союз мезгилинде ушул мына резиденцияга жакын жерде ВДНХ деген бир чоң здание болгон экен, көргөзмө болуп турган. Бүгүнкү күнү караоксуз калганда жатат жөн эле. Эгерде мамлекет ушундай көзөмөлгө алып туруп ушул органикалык айылчылык департаментинин баласына өткөрүп берип, ошону жыл айланып көргөзмө кыла турган болгондо, биздин органика фермерлердин чоң көйгөйү чечилет да. Дайым өндүгөн азык сатылат ошол жерде, клиент табылат эле, чоң жакшы шарт түзөт эле. Мындан сырткары эл аралык уюмдар менен көптөн бери иштешип келе жатабыз. Бул жерде дагы бир көйгөй бар. Азыр фермерлер биринчиден бир цех курайын десе, ошо курулушка муктаж. Экинчиси айланма каражатка муктаж да, каражатка. Ушул эки маселени биздин Кыргызстанда иштеп аткан донорлук уюмдарда өздөрүнүн жанагындай жобосунда жок экен да. Булар курулушту да колдобойт экен, оборотный средствону да колдобойт экен да. Ошондуктан бүгүнкү күнү фермерлердин атына жеткизим келип атат. Ушул маселени бүгүнтөн баштап мындай эл аралык донорлук уюмдар өздөрүнүн жыйынында карап туруп, ушул эки маселени да киргизип берсе, Кыргызстанда айыл жериндеги фермерлердин, кооперативдердин деңгээлин жогорулатууга чоң салым болот эле да. Мен ушул төрт сунушум болду. Кыскача ушул. Көңүл бөлүңүздөргө чоң рахмат. Анан Баткен дегенде биздин губернаторубуз айтып өттү, өнүгүү бар. Кудай болсо өнүгүү болуп атат. Биз аракет кылабыз. Туулган жердин топурагы алтын дейт. Биз эч качан Баткенди таштабайбыз. Кандай кырдаал болбосун биз Баткенде иштейбиз, Баткенди сактап калабыз, Баткенде жакшылыкты жоебуз буюрса. Президентибиздин жакшынакай сөзү бар. Кыргызстан Баткенден башталат деген. Эми Баткенди өнүктүрсөк, Баткенде жакшылык жок болсо, Кыргызстан өнүгөт, Кыргызстанда жакшылык жок болот да. Ошондуктан бардык министрлерди, бардык эл аралык донорлорду ушу Баткенге чакырып кетебиз. Келиңиздер ушу Баткенди чогуу өнүктүрүп, Кыргызстанды өнүктүрөлү. Чоң рахмат. Турсунал Пермаматович, благодарим вас за презентацию одного из успешных проектов, который реализуется в регионах. Относительно вашего предложения по обеспечению наших муниципальных социальных учреждений экологическими продуктами, в этом, в принципе, проблем никаких нет, и это в рабочем порядке все решается. Остальные предложения, я думаю, в основном порядке будут рассмотрены. Одно то, что у вас имеется международный сертификат, это говорит уже о высоком уровне, о большой проделанной работе. И хотелось бы несколько уточняющих вопросов для тех людей, которые здесь находятся и которые смотрят прямую трансляцию. Действительно, очень хорошо налажено производство, даже в плане того, что у вас вы перерабатываете полностью продукт, и продукт, который сами производите. И это очень хорошая практика. И на сегодняшний день, исходя из вашей презентации, мы понимаем, что вы производите импорт и также работаете на внутреннем экспорте и работаете на внутреннем рынке. Вот вопрос уточняющий характер. Допустим, если ваши мощности будут позволять для открытия фирменных магазинов в регионах, в том числе в городе Бишкек, это же позволит и на местах еще нам создать рабочие места, те, кто будут реализовывать вашу продукцию. Вот есть ли такая возможность и рассматриваете ли вы вообще это на будущее? Вопрос. Спасибо. Сейчас обеспечиваем, который продает экопродукты в Бишкеке, 4 магазина обеспечиваем им. А самим пока у нас возможность нет открыть магазин. А по развитию нашего логистического центра у нас есть планы и работаем вместе в основном международной организации.
Благодарю. И еще один вопрос. Так как у вас вот такие темы была по повышению активной жизни уязвимых слоев населения, вот такой вопрос. Были ли у вас проблемы с набором персонала? То есть насколько должна быть квалификация, какая квалификация, которых вы набрали сотрудников, которые сейчас трудятся в вашей организации? Да, такая проблема была. Когда мы открыли вот логистический центр, нам не хватало вот специалистов, технологов. Мы сейчас работаем университетом в Аше и Бишкеке, чтобы они нам подготовили своих специалистов. Mm-hmm. Недавно мы участвовали в семинарах вместе с этим университетом. Этот вопрос мы обсудили. Хорошо, спасибо. Но здесь хотелось бы сделать еще немножко акцент на том, что технологи, они занимают меньшую долю в вашем общем коллективе, и вы по большей части привлекаете к занятости именно ту молодежь, тех жителей, которые проживают в городе, даже, возможно, не имеют профильного образования, но они вполне могут зарабатывать и обеспечивать себе достойную жизнь путем именно такой активной жизни, активной трудовой деятельности. Спасибо.